Бүгүн 16-ж yılda Ошто селдин кесепетинен дайынсыз жоголгон 39 жаштагы аялды издөөгө 143 куткаруучу тартылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен маалымдашкандай, алар 10 топко бөлүнүп, Ош шаарынын Борбордук базарынан тартып, Ак Буура дарыясынын Өзбекстанга чейинки аралыгында издөө ишин жүргүзө баштады. Эске салсак, сел агызып кеткен жалпы 5 адам изделип, анын 4-өөсүнүн сөөгү табылган. 14-ж yılda Ош шаары жана Карасуу районунун аймагында катуу жааган жаандан улам Ак Буура дарыясында суунун деңгээли көтөрүлүп, Борбордук базарды, эс алуу жайларын жана бир катар айылдарды каптаган.